Ал эми азыр сиздердин көңүлүңүздөрдү интернет булактарынан алынган кабарларга бурабыз. Ак үйдүн алдында депутат Султановго нааразы болгон адам өзүн өзү өрттөгөнгө аракет кылды. Бүгүн Бакыт Мендежев аттуу жаран өзүнө өрт коюуга аракет жасады. Ал мындай катамын парламент депутаты Абдыкапыр Султановго нааразылыгы менен түшүндүрдү. Бакыт Мендежев аялы депутат Султановдун жакынына таандык фирмада эмгектенгенин, каржылык мыйзам бузуулар боюнча ак жерден камакка алынганын билдирди. Нааразы тарап бул иштин калыс тергелишине депутат кийилишип жатканын айтышууда. Кыргызстанда айрым коомдук, саясий жана маданий ишмерлер, интеллигенция өкүлдөрү Дастан Сарыголовду ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарууну өтүнүп өлкө жетекчилерине кайрылуу жолдоду. 70 жашка таяп калган коомдук ишмерди бийликти күч менен басып алууга камынган деген берине менен козголгон кылмыш иштери жана кумтөргө байланыштуу жаңы жагдай боюнча мындан 10 күн мурун атайын кызмат камакка алган эле. Ислам Каримов Шанхай кызматташтык уюмунун отурумунда журналисттерди коркутту. Каримов Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттеринин жетекчилеринин отурумун ачып жатып, журналисттерге тынч алып отурууну эскертти. Мен журналисттерден өзүлөрүнүн орундарын ээлеп тынчтанышын суранам, болбосо мен чара көрүүгө мажбур болом деп ал тынч алып жаткан журналисттерге кайрылды. Чыңгыз Айтматовдун жип жана мыктан жасалган портрети 88 000 сомго сатылды. Автору Жаналиев жазуучу тири болгондо быйыл 88 жашка чыкмактыгын эске алып, анын баштапкы баасын 88 000 сом деп баалаган болчу. Аукциондун жүрүшүндө портреттин баасы соодалашуусуз эле баштапкы наркына сатылганын Жаналиев кошумчалады. Сүрөттү мекенчил байкелерибиздин бири Элмурат Алимкулов сатып алып, аны Чыңгыз Айтматовдун үй музейине бере турган болду. Өмүрбек Бабанов кийинки жылкы президенттик аламанга чыгуудан баш тартканын, чыкканда деле шансы жок экенин, мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып жибергенин, азыр аны эл колдобой турганын тарчы үйрөсүнө кеп кылыптыр. Кыргыздардын тарчы үйрөсү сөздү кең ааламга жайып жибереэри турган иш эмеспи? Себептери көп экен. Башкысын айтпаганда дагы эмдиги жылкы шайлоодо Ажы Алмазбек Атамбаев колдоого алган талапкердин өтөөрүн жакшы түшүнгөн кыйды Бабанов вара болбойюн десе керек да. Болбосо Бабанов президент болууну көптөн бери кыялданып келери айкын эмеспи деп айтылат Интеркейджи сайты дефактага таянуу менен. Кочкор районунун Дөң Алыш айылынан алыс эмес Мадияр жайлоосунда жергиликтүү чабандар сейрек кездешүүчү мадыл жандыгынын баласын кармап алышты. Мадыл мышыктар уруусундагы сүт эмүүчү, денесинин узундугу 50 сантиметрге жетет, куйругу 21-31 сантиметрди түзөт. Өлкөнүн түндүк аймагында Ысык Көл, Чүй, Тянь-Шан тоолорунда, Үзөңгү Кууш, Сары Жаз, Ак Шыйракта жана башка жерлерде өткөн кылымда кенен таралган. 1975 жылдан тартып кызыл китепке киргизилген жана коргоого алынган. Ардактуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Эфир аркылуу амандыкта көрүшкөнчө, саламатта туруңуздар.